Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн 2020 жылдын 19 январы, вторник, Бишкек. Бул чыгарышта спринтерлердин барты оюнун көрсөтөбүз. Балдар канча болуп жатат? Көңүл экранга бурсаңыздар, көрсөтүүнү баштайлы. Спринтер дубл кабина, бир скаттуу, свежий келиптир жакында. Жылы 2001, объем 2.2, механика. Растамашка болгон, оформление бул элек. Германиядан келип тур. $7,900. Номери жазып алыңыздар. Спринтер 213, дубл кабина, бир скаттуу. Жылы 2002, 2.2 механика, свежий келген, $8,500. 0771, 07, 09, 61. Спринтер 313, 2 скаттуу, жылы 2002, 2.2, турбо. Германиядан свежий келиптир, абалы жакшы дейт. $9,500 номери. Спринтер Rex 515, жылы 2008, 2.2 механика, $15,000. Свежий келген, растамашка болгон, оформление бул элек. Номери 0708, 114, 699. Спринтер дубл кабина, бир скаттуу. 311, жылы 2001, 2.2 механика. $7,000. 0708, 114, 699. Спринтер 412, самосвал. 370,000 километр жүрүптүр, жылы 96, объем 3, механика. $11,500 дейт. Номери бул жерде толук түрдө жазылбай калыптыр. 0676 менеби, өзүңүздөр да бул жерден көрүп алыңыздар. Бир саны калып кетиптир. 0676 менен болуш керек. Артындагы борттун үстүндө атайын марашкасы жасалган мы же заводтун ушундай келген экен, жасалган окшойт. Номери дагы Кыргызстандыкы, үч отко коюлган. Мал базарга такси кылып жүргөн спринтер окшойт. Мына ичин дагы көрүп алыңыздар, мал базардан жүргөндөй окшоп атат. Спринтер 416, жылы 2006, объем 2.7, борттун узундугу 3.6 дейт. $12,300. 0709, 20, 38. Дагы бир сан калып кетиптир, таң калыштуу. Карасаңыздар, мага урушкан коёйт.
Sprinter 211, бир скатту, добл кабина. 217 000 километр жүргөн, жылы 2001-2002 механика. Германиядан свежий келиптир, расонушка болгон, оформление бул элек. 8000 доллар. Номери 47-17-56 деген номерди Ошко менен дагы, Мегаком менен дагы, Билайн менен дагы терсеңиздер болот экен. Sprinter 411, жылы 2004, 2-2 механика, 10500 доллар, без вложения, 0500-33-33-21. Sprinter 402, двух скат, жылы 99, объем 2.9 турбо дизель, 9300 доллар, 0401-11-00-00, Чехиядан келиптир. Sprinter 213, жылы 2002, механика, 8500 доллар. Германиядан свежий келген. Номери 761-03-41-65. Бир скаттуу, дубл кабина. Sprinter 312, бир скаттуу. Жылы 99, объем 3, коробка механика, 5 ступка, масло не расходует, гарантия 100%, 6800 доллар, 0500-70-50-90. Sprinter 308, жылы 2002, механика, 223 километр, жүргөн пробег 7800 доллар, номери 0703-24-17-66, бир скаттуу, дубл кабина. Достор, ушул жерде Volkswagen Crafter жумасындагы тартып койлу. Балким издегендер болушу мүмкүн. Жылы 2008-2005, механика 6 ступка. Баасы канча? Баасы 11. 11. Болушу канча болот эми? Болушу окончательно 10. 10. 10000 доллар окончательно. Эки номери бар экен, ушул жерде азыр көрсөтөлү. Жазып алыңыздар. Бир аламын дегендер болсо, азыр несин жасаш керек? Только айдаш керек. Только айдаш керек. Жасай турган жери жок. Жок. Да, кайсы жерлерин көрүш керек деген суроолоруңуздар бар. Комментарий калтырыңыздар. Кийинки унааларды ошол жерлерине карап тартып бергенге аракет кылабыз. Мен азыр билбейм, кайсы жерине тартып, кайсы жерин көрсөтүш керек. Болушунча көрсөтүп жаткан учурубуз. Volkswagen Crafter, жылы 2007-2005 механика. 297 пробег, баасы 14000 доллар. 555-96-99-69. Эки скаттуу, дубл кабина. Sprinter 312, бир скаттуу. 228 км пробег, жылы 98,
29 механика, 8100 доллар, 0704, 02, 15, 90. Спринтер 312, жылы 98, объем 2.9, турбо дизель, коробка, механика. 7900 доллар, 0603, 13, 63, 96. Спринтер 208, бир скатту, жылы 96, 23, родной мотор, без турбина дейт. 6300 доллар, 0602, 73, 92, 25. Достар, біздің бұл шығарылышымыз аяғына шықты. Видеолар жаққан болса лайк басып қойыңыздар. Біз кейінгі шығарылышты көрсетуді ұмытпаңыз.